Үч эркек балам бар. Жакшылап колумдан келишинче тарбиялап келе жатам. Биринчи турмушум таластык Басылбек Жакыпов деген жигит болгон. Экөөбүз филармонияда чогуу иштеп калдык. Чогуу чыгармачылыкта кайнап бул жерде иштеп калдык. Анан экөөбүз турмуш курдук. Азат деген уулубуз бар, азыр 29 жашта. Азат да музыкант өзү, ошо атасын тартып жакшы музыканттардын бири. Ошо чыгармачылыкта иштеп келе жатат Азат дагы. Экөөбүз эми бир жерде иштеп, ал музыкант, жакшы музыкант болчу. Чогулуп эле жакшы табышканбыз. Анан кийин ушул Азат балам 1,5 жашында эле кайра эле 5 жылдан кийин ажырашып кеттик. Баягы мен өзүм жашоону алып кетейин деп эле аракет кылдым. Бирок ошо болгон жок. Баягы өзүнүн көз карашын берген жок. Анан мен да өзүм көз карашым берген жок. Ошо менен эки башка жолго түштүк. Андан кийин баягы эми жалгыз бой жүрө бербейин деп дагы экинчи жолу турмушка чыктым. Ал экинчи жолдошум дагы ушул кыргыз искусствосуна эмгек кылган киши, театр режиссеру Алмаз Сарлыкбеков деген адам болгон. Суусамырга барып калдык концерт менен. Суусамырга барып калып, анан ал киши биздин ошо концертти көркөм режиссер болуп концертти коюп барган экен. Ал киши ошол жерден таанышып, ошол жерден сүйлөшүп эле тез эле баягы өзү режиссерлор сөзү менен тартып алат го. Анан мени ошо сөздөрү менен тартып алды. Мени неметип эле тез эле анан колумду сурап, анан баш коштук тез эле. Азат уулум биринчи класста окуганда мен турмушка чыктым. Мен жетелеп алып турмушка чыктым. Кой, жалгыз жүрө берген болбойт деп. Анан ал киши дагы баягы ошол экөөбүз оюбуз түз келип калды. Анан баш коштук. Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы жашадык десем болот. Ал киши анан ошо 2008 көз өтүп кетти, 58 жашында. Оорудан ошо жүрөгү ооруп өтүп кетти 2008 жылы.